чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынын кызматкерлери уурулукка шектүүлөрдү қармады бұл тууралуу облыстық милициянын басма сөз кызматы билдирди маалыматка жыйырма биринчи февральда жайыл райондук милиция бөлүмүнө новониколаевка айылынын элүү төрт жаштагы тургуну арызы менен кайрылып жыйырманчы февралдан жыйырма биринчи февралга караган түнү жалпы баасы жетимиш миң сомду түзгөн эки баш боодо малын уурдап кеткен белгисиз жарандарга карата чара көрүп берүүнү өтүнгөн ошондой эле 23 майда райондук милицияга алексеевка айылынын жашоочусу кайрылып 7 майдан 8 майга караган түнү жана 21 майдан 22 майга караган түнү сарайынан эки музосун урдап кеткендерге чара көрүп берүүнү суранган аталган факты жайыл райондук ички иштер башкармалыгынын кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине жазык кодексинин уурдоо беренеси менен катталып сотко чейин көндүрүш башталган чүй облустук жана жайыл райондук милиция кызматкерлеринин ыкчам издөө иш чараларынын жүрүшүндө 23 жаштагы жана 21 жаштагы жарандар кармалып милиция бөлүмүнө жеткирилди азыркы учурда кармалгандардын башка дагы кылмыштарга тиешеси бар же жогу такталууда сотко чейинки өндүрүш уланып жатат